Бүгүн Атажурт саясий партиясы 11-чи съездин өткөрдү. Анда 15-чи октябрда өтүүчү президенттик шайлоого партия лидерлери Ахматбек Келдибеков жана Камчыбек Ташиев талапкерлигин көрсөтүштү. Бул курултайга ардактуу атуулдар жана делегаттар катышты. Ошондой эле конок катары белдүү саясатчылар менен белгилүү инсандар чакырылган. Биринчи сөз Ахматбек Келдибековго берилди. Ал алгач элди 9 баскычтан турган программасы менен тааныштырып өттү. Анда экономика, маданият, коом жана бирдиктүү эл менен күчтүү мамлекетти куруу тууралуу жазылган. Бир партиядан эки тең төраганын чыгышын Ахматбек Келдибеков элге төмөндөгүчө түшүндүрүп берди. Суроо туулушу мүмкүн. Эмнеге экөөңүздөр чыгып жатасыздар деп. Биз Атажурт саясий партиясынын идеясын алдыга чыгып жатабыз. Биз Атажурчулардын идеясын алдыга алып чыгып жатабыз. Биз экөөбүз бири бирибизге конкурент эмес, экөөбүз бир адам катары алып чыгып жатабыз. Ахматбек Келдибековту улай Атажурт саясий партиясынын тең төрагасы Камчыбек Ташиев азыркы бийликтин кемчиликтерин баса белгиледи. Чындык үчүн чыркыраган партиянын лидерлери ак жеринен камалып, дагы да болсо бийликтин татаал тамырынан бошоно албай жатканын Камчыбек Ташиев эске салды. Нариман Түлеев, Садыр Жапаров, Талант Мамытов, Ахматбек Келдибеков жана мен адилетсиздиктин курмандыгы болуп камалдык. Бир топ партиябыздын алдыңкы активисттери качууга аргасыз болушту. Кыскасы, биздин партияны туш-туштан алсыратып, чачыратып, жок кылууга болгон күч аракетин жумшашты. Бир чети алардын бул планы ишке ашты. А бирок биздин өзүбүздү, эркибизди, саясий позициябызды сындыра алышкан жок. Биз чындык үчүн күрөшүүдөн эч качан баш тартпайбыз. Атажурт чындык үчүн күрөшкөн партия. Атажурт саясий партиясынын тең төрагаларын куттуктоо үчүн атайын Адахан Мадымаров келип, белгилүү эки талапкерге жакшы тилегин билдирди. Мына бул жерде бир канча талапкер отурабыз, бирок биздин арабызда күрөш жүрбөйт. Бул шайлоодо Кыргызстандын келечеги менен бүгүнкү күндө баткага батып турган күндүн күрөшү болот, деди Мадымаров. Биз бири бирибиз менен күрөшүп, эч качан айыр таппасыбызды, натыйжада бүтүндөй мамлекеттин ыдыранды болушу, элдин кыйынчылыкка батышы бул аксиома, ага далилдин кереги жок. Биз эгер мамлекетти башкарабыз, бүтүндөй элдин алдында лидер болуп чыгабыз деген болсок, акылыбыз ушуга жетиши керек бул. Ошондой эле конок катары чакырылган Темир Сариев куттуктоо сөзүн билдирип, ой пикирин айтты. Алдыда дагы көп сыноолор бар экенин, бирок мындай сыноолорго сынып калбай, байракты бийик көтөрүп, жеңип чыгышыңарга ишенем, деди Темир Сариев. Элибиздин улуулугун унутпай, энелердин улуулугун унутпай, жерибиздин, ата журтубуздун улуулугун унутпай. Мыйзамдын чегинде элдин кызы чыр ойноп, таза шайлоо баралы. Мен ушуну куттуктайм сиздерди. Ийгилик каалайм. Рахмат сиздерге. Жакшы тилегимди айтам деп келген коноктор ичинде Бакыт Төрөбаев менен Жылдызкан Жолдошовалар бар бир ооздон куттуктоо сөздөрүн айтышты. Саясатчылардан тышкары Россия Федерациясынын жана Кыргыз Республикасынын баатыры летчик-космонавт Салижан Шарипов Атажурт партиясынын тең төрагаларына куттуктоо баракчасын жиберген. Куттуктайт элем деп, бирок убакыттын аздыгынан сөз жетпей калгандар да кездешпей койгон жок. Дагы бир салмактуу саясатчы Азимбек Бекназаров аксакал катары кал сөзүн айтты. Силердин адамдар катары али кечедир, башкаларга окшоп мындай жайпап сайпап койбой, өзүмдүн жүрөгүмдөгүн айтайын. Орун бирөө, экөөңөр орун жок. Ойлонгула, мейли катталгыла, бирок аягына барып эл добуш бергенге чейин ойлонуш керек. Азыркы бийликке чоң кызматта отурган биздин чиновниктердин кылган ишине көңүлү толбой жатканын Тазилет апа жашырган жок. Президент болом деген адам ар жыл сайын элге отчет берип туруусу керек, деди Баткен облусунун тургуну. Ушул отурган ар бириңиздерди талапкер болосуздарбы, жөн болосуздарбы, мен эртеңки күнгү шайлоодо мыкты өткөрүүгө чакырамын. Келгиле ушул жолу жүрөгүңүз менен кайсы партияда экениңизге карабастан мыкты тандап алалы. Биз эгерде ушул жолу адашкан болсок, урпактар бизди эч качан кечирбейт. Жыйын бүткөндөн кийин Атажурт мекенчил саясий партиясынын лидерлери журналисттердин суроолоруна жооп беришти. Региондордон миңге чукул келген делегаттарга атайын сый тамак уюштурулду. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Бакиров, Next TV.